Бул Арманбеттин арманы. Тиги мен арман айткан себебим, Манасга барып алып, айыл конуп, доздошуп, кою бирге королош, ашы бирге жоролош, тапкан мүлкү жыйгандаш, өлүм орток кыймандаш болуп алгандан кийин Манас сурай берген экен: «Анаке, кечээ кыз сайкалды ыргайтынын белинден ыргалышып турганда, Карачагандын кан сайкал каптап уруш салганда, шер экениң билгенмин, кынапердиң Алмамбет булкылда куурай бышкыча мыйзам гүлүң учкуча алтымыш күнүң алышка чыдап бердиң. Алмамбет, сен бээжиндин кандайынын уулусуң? Кандай кылык менен келдиң? Эмне жорукта болдуң? Эмне кызматта болдуң? Кандайынын уулу элең? Кара калмактын кимиси элең? Манжусуңбу, шибесиңби, тыргозсуңбу, солоңсуңбу, ойрозсуңбу же кызыл чокту кыран кытайдын өзүсүңбү?» – деп сурай берген экен дейт. Ошондо Алмамбет: «Атам жарым кан эле, мен өзүм эл желиме тең болбой, кебез белбоо кеңөтүк кечилдин каны Коңурбай, добушунан чаң чыгып, кайратынан жан чыгып, көк күбөнү жамынып, көк жолборстой чамынып, зың зың этип кенебей, 18 000 ааламды бучкаңына теңебей, ак маралды уйгулуп, ааламды буйгулуп, калайманды баштады, Каяш аяк бергендин барсынын башын кесип таштады. Мунун кордугуна чыдабай, талак кылдым бутумду, таштап келдим журтумду», – деген Алмамбеттин арманы бул. Алекемдин анысын угуп алгандан кийин: «Эми, Алеке, эми түнөрүп аткан душмандын түзү сууп келатат, түз күрүп айза сунуп бер. Бир ала тоолук азыр эле кыргыз турбайбы, ушунун убалы соо болобу, барып кызмат кылып бер. Алеке, бир туу түбүнө туруп бер, душмандын канын чачып бер да, туугандын көөнүн басып бер. Казып койгон ор келет да, кайнатылуу шор келет, кайран жандын башына да калайман мүшкүл кол келет», – деп Манас айткандан кийин айгыр коюп, ат пычкан экен. Ажыбайдын күрөң ат, 60 асы чак экен, сыргактын 21деги так экен. Муну жолдошу алып, сыргакты жолдошу алып, Ажыбайдын карт күрөңүн коштоп алып, Каталдын уулу Карагул деген экен дейт. Кара мүшкүл мына өзү ажайыптан окуган, эң сынчы, эң билгич, эң ыктуу, эң мыктуу, тас сайынга калмактын тазасынын өзү экен да, мүшкүлдүн кара көзү экен бу Каталдын уулу Карагул, кара мүшкүл мына бул дейт. Алмамбет өзү сыргакка шумбулдун ташын кийгизип алып, өзү жарымкандык кемин кийип алып, сараланы багайран энен каникей сүп менен жабуулап таштаган сараланы бир буурул ат кылып, муну менен күрмө кийген калмактын күчтүүсүнүн өзүндөй, тас сайынган калмактын тазасынын бириндей болуп барып: «Мен чымадан келдим, какандан келдим, саа казып койгон ор кайда, кайнатылуу шор кайда? Биз келип турганда кол барбы? Бизге ушундай келе турган жоо барбы? Кайнатылуу шору бар, камдалган түмөн колу бар Коңурбай каптап келе жатат, төбөбүздөн басканы келе жатат, төрт күлүктү чачканы келе жатат, кыйырга кыргын салып, кыздарды талап алып, чыгарып кээни, өлтүрүп дөөнү, бузуп ишти, байлап күчтү келе жатат. Алекең, барып алгындагы, барып кел дегендеги бир теймеси». Карагул деген копур бар, өзүң көргөн Карагул, кара мүшкүл мына, чынма чындын кан ошол, өзүң көргөн бежинди кайтарып турган жан ошол, кака менен бак бурчун капталында бул журтка кабар берчү жан ошол, кутура дагы бар, өзүң көргөн Карагул, кара мүшкүл мына бул, толгон экен жылкысы, 9000 экен жылкычы, атаңдын көрү дүнүйө керүүгө салган там экен, жылкычымын кан экен, жылас болгон ойрондун адам ушундай гана. Ой, эми бар экен адам, ой, Карагул жайын карап туруп, өзү көргөн кементай кийген экен ок өтпөс. Кушу тонун жайланып, айбалтаны айланып, каспантанын айланып, каталдын уулу Карагул, Коңгурбайдан кем эмес, эрдик жайын карап тур, бушуңу булка белиндей, мурну тоонун сеңиндей. Ошол кезде Карагул жүзү гүлдүн ордундай, көрсө жанды тойгудай, көркөмүн көрсөң момундай, өзүң көргөн айбандын жаткан иттей кашы бар, жан казандай башы бар, кирпиги бөлөк чок болгон, астындагы айгыра жүр эле жаадай учуп октолгон, атаңдын көрү дүнүйө кутургурду карасаң, кумбулуну чалыптыр, шып койгондо торайгыр, шыйрак узун айбандан бөдө жетет деп, башынан жаным чыркырап, байлем учуп кетем деп, кум салынып алыптыр, айбалтаны байланып, тузу кулгун учуктан, томурайган тумшукта, мунарыктын бетинде, каспан тоонун четинен, Алмамбет менен Сыргакка Карагул чыга калыптыр. Муну ошондо береки каталдын уулу Карагул: «Кара мүшкүл мына бул дүйнөдө сөз ачык, өлмөн чайын көз ачык, акылга дыйкан зары күч, көргөн жанды кылат түз. Карагул дайыма мындай, көзүң көргөн Карагул, чылгы ичи өрт жалын, чыдай албай мына бул турайгы оозун бургана, тозокуну карасаң, кыргыздыгын биле албай, кырк жолго кире албай, каканганына кабар бере албай, кашат менен келе албай, аң таң калды Карагул, же калмак, же кыргыз, эки ортосун биле албай, атаңдын көрү дүнүйө кара тууду таң калып. Ошол кезде Карагул башын чайкап, мына бул акыл сайлап, бет таштап, Карагул турат кеп баштап. Карагул айтты мындай кеп, сүйлөп турат мындай кеп: «Атаңдын көрү дүнүйө, ала кемди Карагул сынап турат мына бул, бексө менен келсем деп, эки көзү төрт болот, калдай олу капырга, батырга барып кабар берсем деп». Мына ошондо Карагул ою турат мына бул, арамдуулугун карап тур, башын чайкап аракет. Мына ошондо Карагул алакеңе мына айтат, адам билбес шым айтат, адам Карагул карап турган сен кимсиң? Ачарсылан жолборстой, алышкан аман болбостой, карап турган сен кимсиң? Каканчана капталда чалганыңа турган сен кимсиң? Ач бөрүдөй ооз ачып жарганыңа турган сен кимсиң? Ботом чамың камың жолборстой, чалышкан аман болбостой, камданганың камандай, жүргендигиң шамалдай, шерими чөлү сен кимсиң? Кылтылдабай чыныңдай, көрдүм эле дыңчана, байкадым эле мынчана деп. Ошондо Карагул жакындабай элеңдеп, жаның чаккан кутургур турайгыр оозун белгендеп, оңтойлонуп, октолуп, оодаралап Карагул жакындабай мына бул жадал жайын карап тур кеңе айтса. Мына ошондо Алмамбет уйгуй мулчак сарала алекең токуп келген эмеспи, ажайыптын долбасын окуп келген эмеспи, каканчылык аллада жүрүп келген эмеспи, ички сырын калмактын каналман билип эле келген эмесмин? Кытайча кызык тил менен, кызым көңүлүм менен, алекең айтат мындай кеп, сүйлөп турат мындай кеп: шайкылдуу шер албаң карчыгадай камынап, кайра шердин оозуна кайрадан акыл табалап. Кызыгыргак тил менен, кытайча көңүрүм менен Алекең айтат мындай кеп: «Ой, абакене дейсиң, атаңдын көрү дүнүйө. Бурулуштан эмне пайда, бул улуктар турганда? Бузулган кыргыз чоюр каканга келер ал барбы? Сактанышта эмне пайда, кара кыргыз уру журт каканга келер ал барбы? Ой, абаке, эмне дейсиң, уруномун тойда, урушам бурут жок айда. Сактанышта эмне пайда, мен түшүүгө таш кайда, кесиби эр баш кайда? Урунамын тогайдан, урушам кыргыз жок айда. Сактанышта эмне пайда? Ой, абаке, эмне дейсиң, өтүк чечип бузсуңган уйкуңа сен жатаба? Бажыга жыйган түмөн мал жылкың эсен жатаба? Чок табылгы жайлаган чоң каратын байлаган калдай уулу кан коңур эриңе сен жатаба? Чымачың каккан бак бурчун жериңе сен жатаба?» Деп ошентип, Аллакең жакындадың мына бул муну ошондон албаңдын эрте сөзү кеч болуп, алгы турган кулуңду арбайып колуңсун деме, кулдугудай ур деле. Чылбыр тийсе колуна, чак чылбырдан алсам деп, акыр такыр мүшкүлдү андан кийин салсам деп, тилсиз кылып жооп этин, анан кийин кабарын кайгылбастан курган жан эрикпей жүрүп алсам деп, Алекең ойлоп мындай деп: «Жабайгыңны жоёлу, кел, абеке, колуңду. Келгениме нече жыл болду, какандан чыктым торулуп. Менин өзүм чоң улук, күрмө кийген күчтүүнүн күндейинин уулумун. Кынсыз кылыш байланап, канесе буруп келет деп, кайгылчунун өзүмүн. Кел, абеке, колуңду», — деп ошондой деди эле. Жакындабай, жадыгер, уят болот мунуңуз, олагыраак туруңуз. Жарабайт айткан сөзүңүз, жалынды турат көзүңүз. Жанагы жагыңда бир көрөрбүз өзүбүз», — деп ошондо Карагул: «Ойлук болот мунуңуз, орагылак туруңуз, канкор мурут келер деп, кабарын уктук өзүбүз. Жалынды турат көзүңүз, уят болот мунуңуз, олагыраак туруңуз. Жана жадыгөйүңдү, балам, биз жакшылардан угурбуз», — деп ошондо Карагул: «Жакындабайт мына бул куржундогу куму бар, чачканы турат Карагул, куртудун шага качканы турат Карагул, бөксө кара жол менен жергени турат Карагул, тусуна кабарды бергени турат мына бул коросот Карагул, кара мүшкүл мына бул. Эрең ошол, шер ошол, Коңурбайдан акылман, жердин ортосун билген эр ошол». Муну ошондо Карагул башын чайкап турганы, курдугудай урганы, куржундогон кутургур алаңгыча болгон жок, сыргакты сынап турганы: «Адамга жолуңдагы жолдошуң бежинден келген шер болсоң, белсене чыккан эр болсоң, кылычка такпай кыныңды айт, кылчылдатпай чыныңды айт. Жаныңдагы жолдошуң жолобосун өзүмө, жоо көрүндү көзүмө. Жакындабайт өзүмө, жаман турат көзүмө. Эчиткен шумуң ким, эл мүчөлү мунуң ким? Жалаяк жалгабак жалаңгычтай шумуң ким? Жаныңдагы мунуң ким? Жашың сурап келгенде 21ге толуптур, себил тону 84, серп алганы кызыл өрт, эркек карап катын тур. Эгерде чыкпайт бул өңдү жумуруп ачсың адамдан, бул өңдөнгөн бала кет, атаңдын көрү дүнүйө. Эчиткен шумуң ким, эл мүчөлү мунуң ким? Жаныңдагы жолдошуң жоо көрүндү өзүмө. Айтып берчи сөзүмдү, атаңдын көрү дүнүйө. Бир байкайын өзүмдү, жаныңдагы жолдошуң турасы жоон, бою бас, тулку бою кара таш, билеги жоон таш үрек, бил мүчөлү бадырбек. Атаңдын көрү дүнүйө, комокойлуу сыр найза, колой түбөдөн аштаган койгулашкан сан колго, коркуп колтугу ачпаган. Атаңдын көрү дүнүйө, баатырлыгы башкача. Атам, карап турсаң мындай, бендеден чыкпайт мындай жан. Кулбай бетин көргөзбө, алысың адам алы жетпеген, астан тишиң өтпөгөн, шер экени жол салган, жекен белең курчанган, жетим келсе, жер жарылган келсе, жеке кирип кол салган, кийчүсүнү бар экен, чай колдогу шер экен, баладан түрү башкача, жоо көрүндү көзүмө, эчитке шунуң ким, эр мүчөлү мунуң ким деп ошондой деген соң, анда лекең муну айтат: «Ырас билдиң, абаке, ырас билдиң, абаке, кыркка таккан кынымдың. Эми айтайын чынымды, жанымдагы бул жолдошум, жолдошум эмес, жолборсум, жанымдагы бул жолдош. Кулбай бетин көргөзбө, аламга салган чуулган, атагы жанга угулган шер экени билинген, каккандагы тайдын бичигине чийинген, жоо жагымай аттанган бир аты бар булманжуу, белиндеги ойойдун бичин шодоюна катталган. Өзүң көргөн жолдошум, жолдошум эмес, жолборсум, аламга салган чуулган, атагы жаккан угулган, карап бери жагы, каканчынын ар жагы, баң күбөдөй таланын ортосунда туулган. Жолу болсун, жолдошум, кулбай бетин көргөзбө. Мунун энеси инди жалабы, атасы кытай долусу, адам тилин билбеген айбанга чалыш доңузу, кыйкырса кулак такы жок, кулуктуу дагы бар, сүйүүлөргө тили жок, жутуктуу дагы бар. Жаңдоо менен иш кылдат, жаңда бийген жагымды, түз коргонун түз кылып, түгөл кырып түш кылат. Кулдай бетин көргөзбө, шимсаганга түк тойбойт, чапчысаянды түк койбойт. Мунун өзүн сурасаң, астыма салсам ак жолтой, айдап жүрсө сан колдой, жанымдагы керегим, жанымдагы сыргагым, так ушундай белегим. Эми чынын айтайын, абакең, абыкый, оңбой калган экенсиң. Жындас болгон жылкыны жын жаяу кайтарып, жоору көрсө жообоп болбой калган экенсиң, адамдыктын түрүндө конбой калган экенсиң. Мунун атасы кыйын чоңулук, канкор мурут келди деп, капталдан келди тоорулуп. Абаке, жолдошум жайы мына бул деп ошондой деди эле, башын чайкап карагул, чылгый ичи өрт жалын чыдай албай, мына бул кулду кудай уруганы кулжуңдаган кутурма. Муну ошондо капырың карт күрөң сынап турганы. Белинен келген шер болсоң, белсене чыккан эр болсоң, кылычка акыныңды айт, кылчылдатпай чыныңды айт, көңүлдөгү сырыңды айт, аркы теркиң ойлой айт, акылың бар койбой айт, же коштоп жүргөн күрөң ат. Бекер куйруу жал эмес, балам, чын айтчы, бежиндиктин малы эмес, куйруу бекер зат эмес, дуңшалыктын аты эмес, астыңдагы күрөң ат. Бекер куйруу жал эмес, бежиндиктин малы эмес, көрдүм эле дыңшаны, кыдырдым эле мынчаны, астыңдагы күрөң ат айга окшош шашпаган, ай караңгы өлкөдө бир изин ката баспаган, артык тулпар малекең гүлдүктүгү бар экен. 9 ай куйрук чубаган, 90 күндүк чөл болсо, токтой бербей чураган бир тулпар мал экен, канаты бар, жаны бар, 60 асы чак экен, ай карага ат быскан алдыңдагы күрөң ат. Бекер куйрук жал эмес, безилдебей чын айтчы, бежиндиктин малы эмес, кыдырдым эле кынчаны, көрдүм эле мынчаны, байкадым эле дуңшаны, биздин бежиндиктин малы эмес, бекер куйрук жал эмес. Ата балам, чын айтчы, биздин дуңшалыктын малы эмес, астыңдагы күрөң ат айгырып ат быскан, 60 асы чак экен, чылбыр туттан калгыча, чындаган жогго чалдырбайт, чыңгырсык миң урбаса ла, курчап турбасаң үстүндөгү мингенди, кылнайтып эле жогонгон кырбайтың, коштоп жүргөн шумуң ким, балам, коржоңдогу мунуң ким деп ошондой деген соң, анда лакең мына айтат: «Ой, абаке, билдиңиз кен экенсиң, абаке, бул дүйнөдө көз ачык сен экенсиң, абаке, элдин кароо каканчын, эл эрмегин күткөн сен экенсиң, абаке. Эми чыным айтайын, бекер жал эмес, бежиндиктин малы эмес, кечээ ала тоону жердеген, алышып адам жеңбеген, сурап ичсе тойбогон, сугалагын койбогон, өзүң көргөн кыргыздан кадимки буруттан». Бурут деген журуттан батыр Манас шери бар, ошонун айтар кеби бар. Алмамбет менен Чубагы, арсыландай кыраны, арсландын бирөө будаңгы, кылсыз кылыч байланып, Ала Тоонун айланып, каканга казат кылам деп келе жатып камданып, акылын бөлүп тур жалгыз көздү Мадыган. Көк букачан чоңдөнү орто жерден көрүп тур. Мадыганды көргөндө акылынан шашыптыр, чымын жанынан түңүлүп, кайра тартып Ала Тоо. Ала Тоо көздөй качыптыр. Ала Тоо качканда көт жагынан айзырып, кайрамады басыптыр. Кээ бирөөсүн чокморлоп, кээ бирөөсүн найзалап, кыргын кылып дарысын, кыйла кылып карысын, кыргын кылып барысын бакага бала салыптыр. Карап турсаң, береки элемен төштүк эки кан, башын чаап кырып, баарын талкан кылыптыр. Мына ошондо буруттан, Бурут деген журуттан талкалашып турганда ойдого түшкөн мал экен. Билгичтигиң бар экен, бекер куйрук жал эмес, бежиндиктин малы эмес, корзоңдогон каранды кокуяба кемдук кошсо жүрүм нетейин, кошуп коюп жылкыңа аябай кең аманат, койгулаштан кутулсаң, амананан алып кетейин деп. Ошондо алакең карт күрөңдүн башынан камбылдыгы мындай шыпырып алды жүгенди. Жаксыган кулуңдун айласы гана азыр, ой, эми түгөндү адам. Каталдын уулу Карагул, кара мүшкүл мына бул баяны коюп баясаң, барысын таштап мынайсаң, билет элем дайныңда, берет элем өзүңө кирешти деген шаныңды. Эми балам, күдөрүз ача чыкты кебиңиз, артып кетти эбиңиз, бузулуп кетти челиңиз, бурулуп кетти кебиңиз. Эми менден күдөрүз, бөксө менен желейин, мен Кан Коңурбай батырга барып кабар берейин, бурушсунбу, элсинби, андан кийин көрөйүн деп. Ошондо Карагул капырдын жая мына бул кара булдурсун кармайганым мереп калың дегизе береки, өзүң көргөн турагыр такымга тартып жиберип, ооздугун жайганда баскан жери быркырап, жолой учуп турайгыр жолго кирди дыркырап. Кулай бетин көргөзбө көрүнгүндү көрүнүп, капырулдун айгыры көмүскөгө киргенде көк түтүндөй бөлүнүп, баскан ташы быркырап, араңдай ооз ачылып, оозунан ак көбүк омуроого чачылап, таман жерде тарсылдап, кара болот ооздук карак тиген буудандын көмөкөйдөй карсылдап, Карагул жолго киргенде. Мына ошондо алакең тыбырчылап турду, эми алаканын койгулап, өз башын өзүң урду. Эми каалайын сыргагым, каралдуулган чынагым, кутурган кутургур, куйкаланган бу чочко, туура жол менен желүүчү, туш тушка кабар берүүчү темир аркан, төр тегиз канжа колчону.